Мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев коррупцияга жана мыйзамсыз баюуга шектөө катары кармалды. Бул тууралуу 27 январда Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет УКМК кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, Абылгазиев өкмөт башы болуп турганда мыйзамдарды бузуп, Кумтөр Голд компания ишканасына геологиялык чалгындоо жана алтын казуу иштерин жүргүзүүгө кошумча жер бөлүп берүүчү токтомго кол койгон. Натыйжада кенттин жалпы аймагы 2 эседен ашуун көбөйүп, мөңгүлөрдү жана корукту кошкондо 26,3 миң гектар түзүп калган. Атайын кызмат белгилегендей, бул токтом кабыл алынып жаткан кезде аталган кенттин аймагын кеңейтүүгө тыюу салган токтом күчүндө болчу. Мындан тышкары УКМК Абылгазиев мамлекеттик кызматта турганда өзүнүн активдерин мыйзамсыз көбөйтүп, аларды мыйзамдаштыруу үчүн Бишкекте, Чүйдө жана Ысык көлдө кымбат баалуу мүлк сатып алган жана элиталык көп кабаттуу үйлөрдү куруу тармагына каржы салган. Кылмыш жообуна тартылбаш үчүн бул активдерди башка адамдарга жазып койгон деп эсептейт. Абылгазиев 26 январда кармалып, УКМКнын тергөө абагына камалды. Тергөө жүрүп жатат. Мурдагы өкмөт башы же анын өзү жактоочулары азырынча бул тууралуу комментарий бериши элек.